Сааттар жакшы эле, уже талаптарына келип, сууттарына келип, оюнга даярдыктар жакшы эле. Кудай буюрса, аттар бүгүн ушу акыркы жумуштарын бердик. Эртең жолго чыксак, аттар уже оюнга даяр, жакшы баары эле. Аттар толук, баары эле, балдар баары, сбор жакшы өттү. Кудай буюрса, кудай деп эле жолго чыксак, жакшы эле баары. Ошо бияктан деле баягы Ысык Көл областынан, ар бир райондордон аттар таңдалып, жакшы жакшы аттарды алдык. Деңгээли аттардыкы жакшы эле. Эми лигага бараткан соң аяктагы оюн башкача да. Жакшы жакшы аттар таңдап, балдарды таңдап, ошолорду эми жумуштарын бердик. Эми аттарды тоого иштетчү, аттарды тоого иштетчик, муну баягы скоростной, скоростько иштедик, ар кандай эми тоого иштетип, тери алып дегендей. Ошолор бүгүн бүттүк, аякы жумуш бүгүн болуп бүттү. Мен Чыныбеков Эрлан, Ысык Көл областынын Жети Өгүз районунун Көк бөрү командасында номер 7-санында ойнойм. Өзүм чабуулчумун. Бул минген атым Нур, чабуулчунун аты. Жүрүш туруштары аябай ылдам, казанга түз барат. Бурулгандары, маневралары жакшы. Буюрса, оюнга жакшы даярдыкта болуп бүттүк. Бүгүн акыркы күндөрүн иштетип, сайыпкерибиз болуп чогуу. Бул областной оюнга бир миндим, эки миндим. Ошо анан үчүнчүсүндө ошо республикалык оюнга минген атам. Казанга жакшы, кудайым буюрса, түз барат. Чуркаштары да жакшы, ылдам. Буюрса, ийгиликтер жаратабыз деген ойдобуз. Мен ушул атты чабам, Жети Өгүз командасына. Бул аты Сүлүк кара, көптөн бери ойнойт, оюнду билет, оюн талаасын көрүп. Жашы 7 жаш. Кызматы нападение. Улакка жакшы бир жолдор түзүп берет, казанга токтоп берет, чуркап берет, уйтайт. Оозу жумшак. Өзгөчөлүгү баягы атка урдурбайт да, защитник аттаргачы. Ишине салып бербейт, көп травма кылдырбайт буюрса. Мурунку оюндар жөнүндө айтсаңыз. Оюнда Кабылан оюнда дагы ойноп берди 2 жыл. Анда дагы көптөгөн илгиликтер, көптөгөн салымдарды салып берген буюрса. Салганда дагы жакшы оюндарды, жакшы голдорду салдырткан буюрса. Кара буурага салдыңар муну менен. Кара буурага. Жаш Жаш күчкө күчкө. салып. Ама областтык оюндар быйыл катуу болбоду. Ушунда чаап жүрбөдүңүзбү эми? Мында да ошо Белек атага дагы көптөгөн салымдар салып берди. Белек ата менен ошо күчтүү команда, түптүн эң эле күчтүү командасы. Ошо Кудай буйруп бизге оомат коюп койгон экен. Ошо Белек атаны да утуп койгонбуз. Салымдарды көп салгам ушул аттын өзүм. Ушул оюнга табы кандай? Бул оюнга буюрса сайыпкерибиз Жеша деген бала ошо атты өтө сонун кылып өмөсүнө, суутуна келтириптир. Көптөн бери шакта суутуп жүргөн бала болчу өзү Жеша. Буга чейин Каракол команда, Бел Мурас командасындагы суут аттарын жакшы эмеге деңгээлге келтирип берген ушу. Ошо Жеша суутуп ушу высший лигага чыгып кетти ошол аттардын күчү мененчи. Быйыл ошо Жети Өгүз ушу аттарды карап берип атат. Ошого рахмат. Көптөгөн ийгиликтерге жетип атат ал сууткан аттар. Буюрса жакшы. Ошо буюр Кудайдын жардамы менен чыгабызга деп атабыз буюрса. Алланын жардамы менен. Ооба, мына байкелер болуп даярданып атабыз. Эртең. Муну биринчи жолу качан миндиң эле? Биринчи жолу Чолпон Атада мингем. Былтыр ноябрда эле мингенсиң. Ноябрда. Ушул ат менен салгансың да жанагы сальто ашып. Ооба, ушул ат болчу. Андан бери көптөн бери минип келатасың. Ооба, райондук оюндарда ойноп атабыз, областной ойноп атабыз. Анан кандай көрүнүштүңбү, ат кандай болуп калды ошондон бери? Көрүнүш мына бу көзүңөр көрүп тургандай эле жакшы эле буюрса. Мындай эми кандай? Учурда деле чабуулчу ойнойбуз. Кайсы учурларда киресиң? Стартта чабасыңбы же? Стартка деле чабабыз, эңебиз, пас алабыз. Ошол учур ошол менен эле ойнойбуз буюрса. Бул аттын түбү каяктан негизи? Кайдан чыккан? Ушул эле Жети Өгүздөн эле. Бияктан эле чыккан да. Ооба. Мурун баш бербей жүргөн ат болчу негизи, оңой менен ооз бербей, ээлигип. Эми кандай, көнүп калдыбы? Азыр занысы деле бир аз бар, ошентип баягыдай эле, просто кичине жеңилдегениси бар, үстүнө кичине көнүп калдым. Мурункудай эле бир аз эле жеңилдеген болбосо. Кичине казан үйрөттүк, штаттай тренировка кылдык. Ошол ушул оюнга барабыз деп даярданып атабыз. Биякта байкелер бар, 12 байке бар. Казанга жакшы токтоп атат. Казанга шүгүр элем, буюрса. Эми 100% дебейбиз, эми 99, ами 89, 90% токтойт буюрса. Үмүттөр чоң, эми ошо үмүттөрдү ишке ашырсак эле болду. Жакшы буюрса. Кудайга шүгүр. Сборлор кандай өттү? Сбор жакшы болду. 15-20 күндөн бери бияктабыз. Саламат ағаныкында. Аттарды суутуп, тренировка кылдык. Балдар, жаңы да балдар бар болчу. Алар менен чогуу бир жерде жатып тренировка кылып атабыз. Буюрса, эртең оюнга аттанабыз. Чолпон Атага. Негизи Ала Тоо менен Жети Өгүздүн оюну жакшы болгон негизи, аябай жакшы оюн болду. Биз защитадан бир аз кемчилик болуп калды бизде. Ошол. Быйыл орто ойнойсуңбу мында же? Ооба, орто ойнойм буюрса. Чемпионду мененсиң? Ооба, чемпионду менен буюрса. Эки ат бар, Карабайыр чемпиондук. Аттар кандай болуп атат мунусунда? Аттар мында жакшы Жаңыланган. буюрса. Саяпкерлерибиз алмашып, жакшы болуп атат аттар деле. Кудай буюрса, Кудайга шүгүр. Даярдык жакшы мында эми. Күчтүү атаандаштар кимдер болуп атат? Ошол Биринчи лигада. Азыр баары эле күчтүү го. Ошол. Бул тигил деп деле айткандан алысмын. Алдыдагы командаларга ийгилик, күчтүүсү жеңсин. Баарына Кыргызстан ичиндебиз го. Жети Өгүз канчанчы орун алат деп ойлойсуң? Билбейм эми биз. Негизи бирге Полуфиналга чыксак деле биз үчүн кырсык жок болсо, ошол жетишкендик, Кудай буюрса. Мен Чыныбек уулу Руслан, Жети Өгүз району Башкылан айылынан болом. 1992 жылы төрөлгөм. Ошо учурда Жети Өгүз командасынын оюнчусубуз. Быйыл да курамына кирдиңиз Жети Өгүздүн. Ооба. Ушул атты чабасыз. Бул кайсы ат? Былтыр башка ат менен чапкан, бул жаңы келген ат. Кличкасы Порт. Мурун каякта чабылчу экен бул ат? 7 жашта. Бул Чүйдөн келген ат. Чүйдөн. Акыл деген байкебиз. Бир ай болуп калды алып келип бергенине. 1,5 ай болуп калды Чүйдөн атайын. Муну менен бир эки оюн ойнодук. Бир Эйнекеште, Жер Булакта ойнодук. Анан областнойдо баягы тоңдо машина коюлганда ойногонбуз ушул ат менен. Коргонууга ойнойсуңарбы? Ооба, коргоочу. Коргоочу милдетти аткарабыз, Кудай буюрса. Жашы канчада экен? Жакшы, 7 жаш экен. Күлүп, урат, чуркайт, казанга барат. Стартка чабасыңарбы же кандай деп, кайсыга ылайык экен? Стартка чабабыз. Стартка, кийик тозонго, бирөөнү кармап. Стартка чабабыз. Келип калса ийип коебуз. Сууту кандай мында? Болуп калса салып коебуз, сууту жакшы буюрса. Асылбек обалар, Асылбек суутуп берип атат аттарыбызды даярдап. Суутуна келип сонун болуп. Алдап баштаса эле камера кызарып кетет экен, кызыл күйгө. Мен Исаев Асылбек Айткулович, 2000-жылкы болом. Ошо Түп район, Түп айылында туулуп, ошол жактан чоңоюп өскөнбүз. Жети Өгүзгө кандай келип калдың? Ким чакырып? Буга чейинки оюндарда өзүбүз районный оюндарда ойноп жүрдүк. Андан кийин Белек Ата деп ушул былтыркы 2020-жыл менен 2023-жылдын башында Белек Атага ойногонбуз. Андан кийин ушул өзүбүздүн эле Ысык Көл областынын Каракол шаарынын командасы куралып, аякта байкелер чакырып, ошол жака ойнодук. Аяктан Кудайдын буйругу менен тоң өзүбүздүн ушу Тоң районунда үч оюн өттү. Үч оюнда жакшы ийгиликтерге жетиштик. Ошо Каракол командасынан оюн көрсөтүп, бияктагы байкелерге чакырды. Ошол жака келип калдык ушу Жети Өгүз командасына. Кудайым буюрса, бул өзү полузащитада ойноп жүргөн ат экен. Эгер жакшы эме оюн жүрүп кетсе, чабуулга ушуну минебиз. да эми, буюрса. Бул ат каяктан келиптир өзү? Бул өзү деген Чүйдөн келди дебишти. Алмаз байкебиз алып келиптир, ошо Бөрү баштан, ошол жактан келип, анан ошол атка келдик. Көнүшүп атасыңбы атка? Ооба, буюрса, көнүшүп атабыз. Могу сбор учурунда миндиң? Сбордо бастырып, ушуну минип атабыз тренировкаларда. Ошо биз областной оюндарга чаап жүргөнбүз, лигага биринчи жолу чапкан атабыз, буюрса. Маанайы кандай болуп атат ошого? Маанай жакшы, буюрса. Биякта баягы байке, абалар менен жакшы жүрөбүз, сбор жакшы өтүп атат, баары тил табышып кеттик, жакшы баары. Биринчи лигага чапканда деген Бишкектен чапкам, Көк Жалга чапкам былтыр биринчи лигага чыкканда. Кайсы жылдары? 2017 чаптым, ошондон бери ойноп келатабыз. Кийин Кабаланга чаптыңбы, Кабалан? Андан кийин Кабаланга чаптык, Кабалан ойноп жүрдүк, Торайга чаптык. Анан бияктан байкелер жети чыгарабыз деп, ушул жети өгүздөн чыгып атабыз. Былтыр чыкканбыз, анан быйыл чыгып атабыз. Өзүң мындай карьераңдачы кайсы атты баалайсың, өзүң минген аттардан? Өзүм минген аттардан Барс деген атты минип чабам деп, ошону даярдап атканбыз. Тилекке каршы, травма алып калып, ат алмаштырууга туура келип калды. Ушул атты негизи өзүң жактырасың, э? Баары тең жакшы даярданат, балдар алмашып атат, аттар алмашып атат. Былтыркы кемчиликтерди оңдотосуңарбы, кандай болот ошол? Ооба, былтыркы кемчиликтерди оңдоп, быйыл ошо алмашчу балдар алмашты, алмашчу аттар алмашты, былтыркыга караганда бир аз күчтүүлөндүк го. Эмне жагынан? Жекеме жеке жагынан алмашты балдар, чабуучу балдар алмашты, көп бала алмашты быйыл. Былтыр Ала Тоо менен ойногондо кандай каталар кетти мындай жети өгүздөнчү? Былтыр Ала Тоо менен ойногондо жакшы эле ойнодук, болгон күчүбүздү жумшап эле, анан аттарыбыз бир аз слабыйраак болуп калды. Даяр эмес болуп калдыбы? Даяр эмес болуп калды. Былтырдан үстүнө бир аз кечирээк сбор баштап калганбыз. Куманданын эң улуусу менмин. Кудай буюрса, ошо бир сезон чапсак. Азыр ушул тушта жалаң жаш балдар өсүп атат. Ушу бир сезондон кийин дагы жаштарды кийип өткөрүп беребиз, кудай буюрса. Жети өгүздүн балдарынын келечектерин кандай көрөсүз? Жакшы, буюрса, жакшы, акырындан өсүп келатат булар дагы. Мына булар дагы, мына жаңы эле чыгып, мына 3 жылдан бери ийгиликтерге жетишип атат. Кудайым буюрса, жакшы келатат. Жаш балдар менен мындай бир команда болгон кандай экен? Жакшы, балдардын тарбиясы жакшы баары, кудайга шүгүр. Былтыркы оюндар жөнүндө бир аз кыскача. Былтыркы оюнда кичине дайындыктар аз болуп калган, кичине чаржайып келип алганбыз. Балдар да жаш болуп, кичине эметип калды. Кудай буюрса, бир эки оюндан кийин ошо балдар акырындан өсүп, жакшы болуп келатышат. Башы Чүйдөн келген, Анарбек уулу Сейитбектики болчу. Тоңго келген, Тоңдон биздин Ак Суу районунун Маман айылынан Кенжебек деген иним бар, ушул атты ушул алып берген бизге. Сейитбектен келгенде тай кезинде келди беле же качан келиптир, кайсы? Тай кезинде келиптир ушул ат. Жакшы, азыр сбордо жүрөбүз, кудай. Былтыр чапкансыз да бул атты? Былтыр чапкан бул ат менен. Былтыр кандай ойноду эле бул? Жакшы ойногон, кудай буюрса, жакшы бул. Урат, урат, э? Урат, универсал да, защитага дагы, нападенияга дагы, үч жагына жакшы да. Областтык оюндарда чаптыңызбы өзүңүз, э? Областтык оюнда, түптө оюн болгондо ушул аттын жардамы менен биринчи место алганбыз, кудайдын жардамы менен. Ат мыкты ат, жакшы ат. Азыр жашы канчада бул? Жашы уже 3 асый болот. Келгенден бери улакка салып келатасызбы? Келгенден бери эле улакка. Үйүргө чыгарбайсыңар? Жок, үйүргө чыгарбайбыз. Биз барсак минтип койдуңар, биз деген пас таш ойнойбуз, биз өзүнчө команда чыга беребиз деп койдуңар. Иштер жолду. Ошибка. Таштан. Каяктын таштан? Сарун жети өгүздүн таштан. Жаңы кошулуп атасың. Кандай келип калдың бияка? Жети өгүзгө быйыл менин атым Жамаев Адилет, Түп районунун Кеңси айылынан болом. Жети өгүзгө быйыл кышында Каракол командасына чыгып жүрдүк. Ошол жактан көргөзгөн оюндарыбыздын аркасынан келдик. Ошол Кара Байры деген атты менен бияктан жекеме жекеге. Тоңдогу оюндарда көрүндүк. Бияка Асылбек деген байке сунуштап, ошол аркылуу келип кошулдук. Эми баардык эле командалар утабыз деп барат го лигага. Биз деле ошол сыяктуу эле буюрса высший лигага чыгабыз деген үмүттөрүбүз бар. Болгон аракетти кыласыңар. Буюрса. Көкбөрдөн башка топ тебе албайм. Топ кармай албайм. Болгон ат үстүндө эле оюн көргөзөм. Мен сүйөм көкбөрүнү. Болгону ошол. Көкбөрү эмнеси менен жагат сага, Аслан? Көкбөрү эми эмнеси менен жагат десем, иши кылып бул деле азарт оюн экен. Ойнобой калсаң жаман болосуң. Ошол жана элдер тамеки чеккен сыяктуу эле да, бул деле азарт. Элдер тамеки чекпей койсо жаман болот да. Биз деле улап ойнобой койсок жаман болобуз. Сенин тамекиң көкбөрү турган да? Ошол сыяктуу да. Бат-баттан чегесиң анан. Ой, дүкүлдөтөбүз. Орусча атыңыз кандай дедиңиз? Иванушка Интернешнл. Кыргызчасы кандай? Кыргызчасы сары. Көкүр балам бар, моңкочо. Көмүр, блядь. Така буруп отурат. Камурут. Зубаческий отурат. Грузин отурат. Жеша. Галаген отурат. Галаген отурат. Мына мында топоз, блядь. Чымкынсар отурат. Ошол. Жакшы. Давид Чымкый, блядь, Генерий Чымкый. Чабдар. Чабдар. Акжалла. Эрте сугармай. Андан кийин тиги улаштыр айтканда бир аз чөбүн бермей, жебин бермей, анан суутмай. Процесстер көп негизи. Тазалайбыз, жууйбуз, тарайбыз дегендейчи. Улакка сиз өзүңүз кызыгасызбы? Жок, биз деле кызыкпайбыз негизи, мындай мына көрүп атабыз негизичи. Биз бир малым багып атабыз. Көрмандык кыласызбы ушул жетимизге? Ооба да, сөзсүз да, сөзсүз да. Бул кайсы машина бул? Бул деген мына баягы тоңдон утуп келген машина да. Жакын арада эле областной оюн болбоду тоңдочу. Биз району ушул. Утуп келгенбиз. Тоң районуна барып. Азыр биякта эле бул. Ооба, биякта эле, шепте эле. Ар ким айдайт? Жок, шепте эле, шеп берген балдар айдайт. Шеп бербесе айдабайт. Мына бул жер ат сугарабыз, мына бул жерден келебиз. Келип биякта киребиз, ат тоон аткан жер бияк, эки жер бар. Суу кечтиребиз, сууга сугарабыз. Бияктан оон атабыз, жетелеп барып эле тияка киргизебиз кайра эле. Ошол тиякта бир канча метр болот, аз эле, жакын эле аралыгы. Чөп алабыз, ары ташыйбыз.